Аллахтан корккон такыбадар бир инсан мындай дейт. Ал адам 60ка кириптир. Бул жерде 60ка кирген адамдар, элестетип көрөм. Бүгүн мен 60 жашка толуппун, дейт бир аксакал. 60 жашка толгондо жашаган күнүмдү эсептесем, 21 500 күн жашаппын, дейт. Канча? 21 500. Кийин аксакал айтат: эгер күнүгө бирден күнөө кылган болсом, 21 500 күнөөм бар. Бирок сен, бенде, элестетчи, бир күнүгө бир күнөө менен чектелип калдыңбы? 60ка кирген аксакал: эгер күнүгө бирден күнөө кылган болсом, 21 500 күнөөм бар экен, Жараткан астыма кандай барам, дейт. Тооба кылып жалбарат, ыйлайт. Ошол жерде, тооба кылган жерде жан берет. Урматтуу мусулман бир тууган инсан, ар бир инсан кечинде отуруп компаньонуң менен же соодаңда өзүң өзүң отчет берген сыяктуу, эсеп алган сыяктуу, өзүңдүн нафсыңа эсеп бер. Алган демиңе, жашаган күнүңө, жүрөгүңдө эмнени ойлодуң, Аллах Таала берген ден соолукту кайда пайдаландың, канча күнөө кылдың?